Айдаркен шаары деңиз деңгээлинен 2010-2050 метр бийиктикте жайгашкан. Калкынын саны 10.998 кишини түзөт. Кала жашоочуларына ыңгайлуу шарттарды түзүү жана инфратүзүмдү жакшыртуу максатында мэриянын бюджетинен акча каражаты каралып, жарыктандыруу иштери аткарылууда. Жалпы 6 көчөгө чырактар орнотулду. Анча ушул 2022-23 жылдары алгылыктуу иштерди жасады. Көзгө көрүнөрлүк Айдаркен шаарында көчөлөрдүн чет жакта мыйзамсыз курулган жерлерди алдырып, жолдорду чоңойтуп, жарыктандырууларды жарытып, кечинде бассаң жап-жарык шаардын көркү чыгып, баягы бизде управление деп коет, комбинаттын конторасынын алдында ошо жердеги жолдорду дагы асфальт төшөп, жакшы иштерди алып барып атат. Биз ыраазычылык билдиребиз. Ишине ийгилик, мындан ары да ушундай алгылыктуу жакшы иштерди жашай берсин. Бул эле көчө эмес, биздин Айдаркен шаарында көп көчөлөрдү жарыктандыруу менен камсыздап, жап-жарык жакшы болуп калды азыркы убакта. Биздин шаар бийлиги мурдага караганда анча өзгөрүш бар. Жолдорубуз оңолуп атат. Биринчиден мына управлениянын алдын качандан бери айтып атат, жакшы кылып коюптур. Эки жагын тең асфальт кылыптыр. Жакшы болду. Мына көчөлөр чоңоюп атат. Биздин мына Каменский көчө башталыптыр, освещение немеге чейин наркы баскыма ылдыгыма элеге чейин жакшы жарыктар болду. Айдаркен ичи жарып атат. Мурдагы союздун маалдай 70-жылдардагы Айдаркен эң жакшы шаар, эң жарык шаар болгонду. Ошо деңгээлге жеткизип койгулушка аракет кылышып ататтар. Жакшы иштерди жүргүзүп атат. Ушундай иштесе келечекте жакшы болот биздин шаар. Айдаркен шаарынын борбордук аянтына жана ички көчөлөрүн асфальт төшөө иштери октябрь айынын башында башталган. Учурда бүткөрүү алдында турат. Мындан сырткары Айдаркен шаарында 2 балдар ойночу аянтчалар курулуп, балдардын коопсуз ойноп эс алуусуна керектүү шарттар түзүлдү. Ошондой эле шаар ичиндеги суу жүрүүчү арактар тазаланып, бетондолуп жатат. Бул өз кезегинде суу коромжусуз жетип, жергиликтүүлөрдүн сууга болгон муктаждыгын канааттандыра алат. Азыр 880 метр лоток куюлуп келип атат азыр. 15-20 күндөй болду башталганына. Азман ушу көчөлөр, нар көчөлөрдү бүтүп түштүк. Азда нар көчөлөргө барабыз. Ушу 880 метр ар бир аварийный жерлерди, кооптуу жерлерди срочно биринчи очурушулду. Мурда булар эми союз убактыда лотоктор коюлган, ошо бойдон бузулуп, мындай сулар тоңуп, жылыга ашып, срогу жетип бүткөн эмелерди да, эми ушуларды жаңылап, үстүлөрдөн плита жаткыздырып, ичине жакшылап эми шаарды кийинки жылга буюрса асфальт болот деп атат. Ошолорго даярдап кетип атабыз. Асфальт боло турган көчөлөр. Быйылкы жылда мына өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттен 10 миллиондон ашык каражатка 8,5 миң метр квадрат жерге асфальт төшөдүк. Мына өзүңөр көргөн борбордук аянтка Кыргызстан көчөлөрүнө. Ошондой эле элдердин коопсуздугун сактоо багытында Кыргызстан Кенчилер, Маяковская, Гагарина көчөлөрүндө түнкү жактарында орнотуп, бул 3 миллион 5 миң болду. 1 миллион 300 жергиликтүү бюджеттен болду, 1 миллион 705 миң райондук өнтүрүү фондунан болду. Анан тышкарында жолдорду сактоо багытында биз эң негизги сууду качыруу боюнча. Например, эң асфальтты суу жетти, жолду суу бузат. Ошого сууларды ушул асфальтка зыян келбей агыш үчүн биз азыр шаардын ичинде 3 километр арыктарды, жаңы лотокторду ушул биздин климатыбызга жараша кылып орнотуп атабыз. Себеби бизде 6 ай кыш болот. Мындай чыкканда суу катаал шартыбыз бар да кыштында. Белгилей кетсек, алдыда Айдаркен шаарынын инфраструктурасын жакшыртуу иштери аткарылып, бардык көчөлөрдү жарыктандыруу, жол оңдоо жана кеңейтүү иштери жүргүзүлөт. Айбегим Набиева, Абдуламит Абдуманап уулу, Баткен жаңылыктары.